Мен короче ауылдын балдары. Мен сүйлөйм. Кара сазанды. Сазанды калай. Жигиттер, ауылдын жигиттери. Биз калаң баласы. Караш, аш жанан. Сазанды калай ашкан караш. Терисин сыпырып алган. Атырат. Экинчисин давай терисин сыпырай. Жок койом бер. Жок кер жакпа. Ал жок коёт, терисин сыпырып алат болду. Каз видео сүйлөйк жигиттер. Калай сүйлөй үйрөн. Жок, сен сүйлөй аткан жоксуң беле. Калай үйрөнсүн адамдар сен баарына. Ютубта хит боласыңдар. Ана жерин кесесиңдер дейт, көрдүңдөр ма? Ана жерин кесесиңдер. Чөм кесип дейсиңдер. Чөм эмес кокумуш. Карандар. Сазандарда штоп. Проблема жок, калай кесет. А, кабыгын ашып жүрмөйсүңдөр. Булай. Булай. Ана, көрдүңдөр ма? Ана алат. Ана жеринен. Ана. Тарта бересиңдер деп көрдүңдөр ма? Бакай кандай пышак болу керек ол үчүн? Атын айтпадым ба? Бакай, бакай, аты бакай. Кит. Бакай. Коймай ба? Анда осылай ашып мына. Тез ашып. Оо, ана дарылдатып отур. Көрүндөр калай ашы керек экен. Тыныш, сазанын суудун кази маньяк болуп кеткен типтен мына. Кенишкенде осылай жашайт жигиттер. Кит жасың мен. А так. Кенишкенде. Мында бүт жок коесуң кайтадан. Кайтадан жок коесуң ба? Кайтадан ашасың. Болду. Сөйтөт лактып жана кесетти. Барама деген го осы.